Туугандар, муну уруп келип алсаңыздар болот. Угловой көчөдө жайгашкан гигант бизнес менен магазин, андан сырткары 5 квартира, чисто жашай турган үй, 163 квадрат метр үй, эки кабаттуу болгон, туугандар. Мына бул жакта магазинден киреше, өзүнчө 5 квартира менен газовый отопление толугу менен сатууга чыкты. Апа аталар кичине жашы өтүп, ооруп калганына байланыштуу бул жерди сатып, квартирага кеткенине байланыштуу сатылып атыптыр. Баасы келишим баада, банк ипотека жолдору да каралат экен, туугандар. Азыр биз четинен баштап тааныштырып баштайлы. Мына тегерек чет ушундай кооздукка бөлүнгөн, бул жеринде магазини. Үйгө баруу үчүн Кант шаары, мына центрдан, туугандар, бул жака келе жатып туруп эле Панфилов көчөсүнөн оң тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, Победа көчөсү 15 үй дарегинде сатылып аткан үй жайгашкан. Үйгө чейин асфальттанган жол, эч кандай бала бакча, мектептен көйгөй жок. Жашоо шартка керектүүлөрдүн баардыгы бар экен. Холодильник, суусундуктар, тамак аштар, үйгө эмне тиешелүү болсо, күнүмдүк тегерек четте кардарлар, көнүп калган кардарлар да бар. Мыломоющийлер бул жагы, суусундуктардын баары. Бул жагынан үйгө да кирип кетсе болот, мына, туугандар. Бүт магазин азыркы учурда жакшы иштеп аткан учуру. Туугандар, бул жака овощ, фруктуну тизип, жайкысында соода кыла берсеңиздер болот. Туугандар, сырт ушундай таш менен, натуралдык таш менен кооздолгон, навес, сырттарына терезелерге темир торчо менен тосулган. Бул жерде особняк, коро, навес, бул жагында квартиранттар турат экен, 5 квартира, трехфазка бар. Баардык шарттар каралган. Мына биринчи квартира, экинчи квартира, полдор ламинат, кафелденген, мына санузел дагы орун алган, автомат машинкасы коюлган, туалет, душ үйдүн ичинде. Мына, туугандар, бул жакта чай ичип отуруучу жер, бул жер спальня, өзүңүздөр көргөндөй. Жана ошондой эле мына санузели дагы, бул жагында туалет, душ, бүт шарттар, отопление газовый кирген. Мына коро, навес, туугандар, автоуна киргизип коесуздар. Бул жерде эркектер үчүн өзүнчө склад, буюм тайымдар койгон. Андан сырткары очоккана, шашлычный зона дагы каралган толугу менен. Бул жактан ала турган болсок, мына, туугандар, бул жакта өзүнчө бир склад, салаттарды, эмелерди киргизип койгонго. Брусчатка, арка менен кире бериш, бут кийимдер коюучу жай. Туугандар, кире бериш, түзөтө турган болсок, топка жайгашкан, мына газовый отопление, электрический жана ошондой эле көмүр менен да жакса болот. Оң тарапка арка менен бул жерде баардык шарттар түзүлгөн, ашкана, тамак ичип отуруучу жай. Бул жактан экинчи кабатка көтөрүлүп кетет экенбиз. Андан сырткары сол тарапта бир өзүбүздүн апаларыбыз үчүн склад орун алган. Оң тарапка өтө турган болсок, биринчи этаждын санузели, кенен болгон жуунуучу бөлмө. Анан магазинге да кирип кетсек болот. Экинчи кабатка көтөрүлө турган болсок, кенен холл орун алган, кондиционер коюлган. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир спальня орун алган, сол тарапта намазкана дагы бар. Анда эмесе, туугандар, оң тарапка өтө турган болсок, кыргыздын сүйгөн конок бөлмөсү, конок бөлмө да кенен, бул жакта балкон дагы каралган. Түз өтө турган болсок, бул жерде балдарыбыз үчүн уктоочу бөлмө каралган, баардык шарттар түзүлгөн, жакшы шартта. Ошондой эле экинчи кабаттын дагы бул жагында санузели, жуунуучу бөлмөсү экинчи кабатта да кенен болгон. Ошондой эле түз өтүп кете турган болсок, ата энелер үчүн мына жаркыраган кенен бөлмө. Ар бир бөлмөдө кондиционер каралган. Туугандар, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 590 91 80 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, туугандар, гигант бизнеси жана ошондой үй менен Канттан үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.